Adatta gövüle jariyalanan makalabız, video reportajlarımız talkuu jaratat. Birok bul jolu zamandaştarıbızdın taluu jerine tiygen bir telefondun jağı basılgan jok. Söz gezitibizdin murunku sanında süf süydürüp beren baasına jaraşa degen makalabız. Jana video reportajlarımız tuuralu baratat. Anda kantip başta aylantarı, jana baaları tuuralu kep kozgolgon. Otur yerde kol et, jasatsan jasatsan kol keçkesiyen oturasın. Sıkandarga battır, esli örgülü bat. Мындай дубалардан кантип коргонууга болот деген сыяктуу суроолор менен кайрылгандар көп болгондуктан бул теманы кайрадан козгоону туура көрдүк. Бисмиллахир рахманир рахим. Алла Таалага мактоолор болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга салаваттар жана саламдар болсун дейлик. Албетте бүгүнкү күндө сиздер көтөрүп жаткан суроо, көйгөйлүү маселе бүгүн турмушубузда кеңири орун алган. Биринчи ушул кара дубанын элимизде айтымыш болгон кара дубанын өзүнө токтолуп кете турган болсок, бул кара дуба кыргызчасы айтылып калган, анан кээде касида молдо деп, анан муну бүгүнкү күндө өзгөчө көз ачыктар, анан атайын ушундай бир жеңил жол менен адамдардын баягы алсыз адамдардын психикасына кол салып, ошолордун алсыздыгынан пайдаланып оокат көрүп аткан адамдардын иши десек болот. Негизи эле дубада ал жакшы дубабы, жаман дубабы, кара дубабы биринчи билишибиз керек, бул Аллахтан гана кабыл болуп анан ишке ашышын эске тутушубуз керек. Азыркы күндө ошентип кара дубалап туруп анты беремин, мунту берем дегендин баарына эле ишенип өз турмушуңуздарды бир коркунучка камап эле койсоңуздар болот. Дуба деле оңой өлтөң эле кабыл боло кое турган нерсе эмес. Дубанын дагы кабыл боло турган өзүнүн жайы бар. Албетте тарыхта ушундай баягы жогорку даражалуу Алланын өтө жакын достору болгон вали деп айтылат. Ушундай бир инсандардын дубалары учурунда заматта кабыл болгондугуна шек жок. Буга Кудай Таала өзү дагы берген. Анан эми адамдарды алдамчылык жол менен жакшы ак ниети менен эмес кылып аткан кээ бир адамдардын иши кара дубалап жиберем, ысытып жиберем, же суутуп жиберем, анан кийин болбосо мен жараштырып сүйдүртүп күйдүртүп жиберем деген ашырып сүйлөгөндөрү бул таптакыр туура эмес нерсе. Анчалык эле өздөрү даава кылганчалык андай кылып жибере турганчалык эле кудурети жок. Кудуреттин баардыгы Кудай Тааладан. Ошондуктан жалпы окурмандарга кайрылып кетер элем, ушундай кара дубалап салыптыр деп өзүнө кайгыга бөлөп, капага бөлөп, кээде ушундан ызаланып жүрүп ооруп калып психикалык жактан жабыркап калган жарандарыбыз жок эмес да. Ошондуктан баардыгына айтарым, биринчи кезекте Аллах Тааладан гана жардам күтөлүк жана Аллах Тааладан өзүбүздүн баягы коргонуучу системабызды Кудай Таала берген. Эң биринчи коргонуу системасы бул өзүбүздө турат. Биринчи кезекте дайыма дааратуу жүрүү керек. Анан эрте менен жана кечинде окулуучу сүннөт дубалар бар. Ушул дубаларды калтырбастан окуп жүрүш керек. Ал эмне? Үйүңдөн чыккан мезгилде Аллага тавакел кылып чыгып, Аллага тавакел кылдым деп үйдү аттап чыксаң, үйгө кечинде келгениңде ассаламу алейкум, бисмиллахи рахманир рахим деп кирсең, шайтандын кадамы эшикте калат, сен менен кошо кирбейт дейт. Түндөсү жатар төшөгүңө келсең, төшөгүңдү 3 ирет кагып силкип сыдырып, анан ошол жерде жатарда мурда бир жолу аятал күрсүн окуп, алхамду сүрөсүн окуп, анан кул аузу бир абдул фалак, бир абдул нас, анан кул ху аллаху ахад кыска сүрөлөрдү окуп, алакан жайып, алаканга дем уруп, бүт дене тулкуңузга сүртүп жатсаңыз, мына ушул эң жогорку коргонуштун айласы болуп эсептелет. Бүгүнкү күндө ушундай адамдар көбөйдү. Алардын сөзүнө көп ишенбеш керек. Кара дубалап, бөрү тарамы салып, тырыштырып коем, анан кийин болбосом ошентип ашыкча сүйдүртүп берем деп, анан дубал окуйм деп, анан ар бир дубасына өзүнүн баягы өлчөмдүү акчасын коюп, ал эмес кээ бирлерди барып мүрзөлөргө апарып башын айландырып, анан кара тоого алып келип берип, канын чыгарып, анан бир жандык сойдуртуп деп ошол бир адамдарды ишендире турганчалык кээ бир ритуалдарды жасайт. Ислам буга таптакыр тикесинен тик туруп буга аябай каршы чыгат. Бул амалдардын баардыгы адамды мусулманчылыктан чыгарып ширкке алып барып коюп аткан амалдар. Ошондуктан биринчи кезекте мусулман баласы болгондон кийин ушундай бир кыйын кырдаалга туш болуп калгандар ушундайларга кайрылбаса деп айтар элек. Биринчи жараткан Алла бар, Аллага кайрылайлык. Өзү түйгөн түйүндү Кудай Таала өзү чечет. Башыбызга кандай гана тагдыр туш болбосун, Алла Таалага кайрылайлык. Аллахым жардам бер деп Алладан калбасак. Адам ошондой окуп аткан адамдардын баардыгы сиз бизде эле бир кам сүт эмген бенде.
Эгер де бир артыкчылык болгондо, өздөрү айтып аткандай кылып кыйын болгондо, анда өзүнүн жакындары бар, өздөрү бар, өздөрү деле ошондой күнгө калбастан жакшы турмушка жетишип алат эле. Бул эми акылга салынган кээ бир Кудай тараптан тарапкан бир перде. Мындай сыноолордон оңой олтоңой тоганга, мындай азгырылбай тоганга Кудай Таала баардыгыбызга жардам берсин дейбиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кара дуа деп окутуп анан өтүшүп кеттир деп ушундай да сөздөр жүрөт да эл арасында. Ошого кандай деп айтабыз? Бул жерде бөлүп коюш керек. Кара дуалап коюптур деп ошондой адамдардын авторитетин көтөрүлгөнгө бир жөнүндө психикалык кол салуу болгону айтылган сөз. Бул жерде мындай биз кээде күндүзү жүрүп, кээде түндө жүрүп калабыз дагы. Биз менен кошо айланып чөйрөдө жин тайпасы жашайт. Ошол жиндердин кээ бир таасири өтүп калганын байкабай калат инсан. Ошонун деңгээлинде ал руханий жактан бир жабыркап, бир ооруга дучар болот да. Кээде жүрөгү сыгылып, кээде кулактары чуулдап, анан ошондой бир баягы медициналык аппараттарга караганда таптаза чыга берет, бирок адам эч качан тынч уктай албастан ушундай бир абалдарга кезибир кыжаалат болушуна да туш келет да. Мына ушуларды анан бирөө бир карап, бир адам карап туруп эле бир же болбосо ушундай айрыкча көз ачыктарга же болбосо ушундай бир кара дуа окумуш болгондорго келсе, силерди бирөө катуу кара дуалап салыптыр, анан андай болуптур деп айтып койсо ого бетер, ал оорулуп адам ооруп калат. Буга мындай адамдарды бир сөз менен ишендиришнин өзү негизи татаал нерсе, бирок ишениш керек, бунун баардыгы тагдыр. Алла субханаа тааала тараптан келип аткан бир мээнет. Аны ошондой жин окуган атайын адамдар бар, ошолорго окутуп, ичиндеги жинди куудуруп салса, мындай немеден айыгып кетет да. Анан андайларга кирип калган адамдар өмүр бою ошондой адамдардын жертвасы болуп калат да, баягы курбандыгы болуп калат. Баягындай унун башын айландырып өмүр бою өзүн алып жүрө берет, анан бир күн өзүнө окшотуп көзүн ачып, сенин көзүң ачылыш керек, же болбосо сен мындай болушуң керек деп, анан аны дагы өзүнө окшоштуруп, баягындай өзүнө жетек кылып алат да. Эми баягы өтүшүп кетиптир деген сөз, бул жөн эле баягы элдин арасында айтылып калган сөз. Анан ан назару хаккун деген сөз бар, мындай айтып коюш керек. Пайгамбарыбыздын хадисинде келет, көз бул чындык деп. Ан назар баягы адамдын көзү өтүптүр деген, же болбосо адамдын сугу түшүптүр деген сөз, бул бар сөз. Бул хадисте айтылган нерсе. Ан назару хаккун дейт, бул баягы көз өтүп калуу, бир адамдын сугу түшүп калуу адамды кабырга чейин алып барып кое турганчалык деңгээлде көздүн күчү бар. Ошондуктан булардан дагы адам коргоно жүрүш керек. Ушундай бири бирине андай матташып аралашып кеткен болушу мүмкүн. Ошонун дагы коргоно системасы бир эле. Ушундай көздөн, сөздөн дейбиз го, батабызда анча мынча биздин карыяларыбыз айтып калат, көздөн сөздөн сактагын деп. Ошол айтылган дубалардын жөнү бар. Ошон үчүн баягы адам дайым биринчи кезекте жин шайтандан сак болуш үчүн, көздөн сак болуш үчүн өзүнүн дубаларын окуп жүрүш керек. Жатарда сөзсүз дуа окуп жатыш керек, күндүздү көчөгө чыгарда сөзсүз дуа кылып чыгыш керек. Баягы маснун дейт, 24 саатык айтылган атайын китептерден чыккан ошол сүннөт дубаларды окуп жүрсө, бул өзүнүн коргоосу болуп эсептелет. Ар бир ишти бисмилла менен жасаш керек. Жүргөн турганда ошону мындай дубаны эстеп, Алланы эстеп жүрүш керек, таза жүрүш керек. Жин шайтан адамга качан кирип кетет? Жин шайтан адамга адам катуу күлгөндө, катуу корккондо, анан жин шайтаны көбүрөөк жүрө турган жери ипласты, баягы таза эмес жерлерде, мисалы үчүн күл, мусор төгүлгөн жерлерде, жан жаныбарлардын тезектери болгон жерде, анан сөөктөр, булардын негизги азыгы тезектер менен сөөктөр болгондуктан ошондой жерлерде көбүрөөк болушат. Анан адам баягы таза эмес болгон учурда ушул жин шайтандарга көбүрөөк мындай мүмкүнчүлүк болуп калат ичине кирип кеткенге, же болбосо ушул адам менен бир тийишип, бир мындай бир кандай дегенде таасир өткөргөнгө аларга оңой шанс болуп калат. Анан эми бул баягы мифологияга окшоп, баягы жок нерсени бир кара бөчөкөйдөй көрсөтүп алып ушундан коркуп берген дагы болбойт. Адам өзүнө коргонуу немелерин кылып, Аллага катуу тобокел кылып жүрө турган болсо, Алланын каалоосусуз, Алланын ирадасыз албетте эч кимге эч нерсе таасир эте албайт. Ысытма, суутма деген ислам дининде жок. Ислам дининде ысытма жок, суутма жок. Ислам дининде бирөөнү баягындай кылып дубалап, кара дубалап, же болбосо бир жаман дуа кылып аны бир жерге сүдүртүп коюшулгандай нерсеси жок. Исламдын даңазасы дайыма, девизи ушундай да, дайым ар бир адамга жакшылык каала,
өзүң мусулман ким? Мусулман деп адамдар анын тилинен да колунан да сак болгондо чыныгы мусулман деп алат ислам. Салчынын көчөдөн деле кармалыпты, ар кандай көз ачышкан менен. Анан да суран акчасын бербей, жанында ага жакпаган немен эметсең каргап башты. Ошол каргышы тийиш мүмкүн. Көчөдөн эле тосак алып тагдырын айта бере калам деп анан кийин көңүл бурбай же нары кары басып барасаң каргап баштайт. Бул каргыштын жөнү жок. Дуанын мазлум дубасынан сак болгон дейт. Андай алардын дубасы кабыл болот деп кандай анын дубасынан анын каргышынан коркпой эле койсо болот. Бирок ошондойлордон бир алыс болгон жакшы. Кулагына да көңүл салбай кулагына сөз салдың дегенче кулак салдың дегенче сөзүнө аны арбап азбап сөзсүз бир нерсе менен айтып көңүлгө бирдей менен салат да. Анан эми андайлар менен дагы өзүнүн тийиштүү деңгээлде мындай массалык маалыматтар каражат аркылуу иштери жүрүп жатат, түшүндүрүү иштери. Бирок негизги окурмандар жарандарга айтарыбыз, көңүл бурбай эле койсо болот, көңүлүнө жакын албай эле койсун. Анан каргыштын тийиши боюнча атанын каргышы жаман. Бул боюнча негиздүү мына хадисте айтылганда ата каргышы бар. Атанын каргышынан сак болгон дейт. Эни каргышынан сак болгон дейт. Мазлумдун каргышынан сак болгон дейт. Мазлум деп бирөөнү аябай бирөө сабап салып, же болбосом зордук зомбулук менен мал мүлкүн тартып алып, же болбосом жок жерден жалаа жаап бир баткакка батып аткан адам эгер каргыш кылса, бул мусулманбы, мусулман эмеспи карабай туруп дубасы кабыл болот деген. Психологтордун айтуусунда адамдын психикасы бала кезден баштап калыптанат. Чоң эне, чоң аталары, ата-энеси буга ишенген болсо, кийин чоңойгондо да мистикага, төлгөчүлүккө же ушул сыяктуу нерселерге ишеними калыптанып калат экен. Гипноз бар экени илимий түрдө аныкталган. Бирок бул нерсени ар бир адамга эле күчү жетпейт. Гипноз өтө терең транс абалы. Бизде жөн гана транс абалына түшүрүүчүлөр гана бар. Адамдын жүзү баарын айтып турат эмеспи? Биздин кубанганыбызды, кайгырганыбызды. Көп учурда көз ачыктар адамдын ички толгоосун, адамдын жүзү, мимикасы аркылуу окуп коёт да, өз кылтагына оңой эле илип алышат. Башы айланган сыгандар да дал ушул жол менен иштешет. Азыр элдин жашоого болгон көз карашы тар. Алар ар кандай көз ачык дегендерге ишенүүнүн бирден бир себеби ушундан улам болуш керек. Ал эми мени дубалап салыптыр деген ишенүү туура эмес. Медицинада бул плацебо деп аталат. Өзүн өзү ишендирүү дегенди түшүндүрөт. Андыктан мындай кылтактар илинбөө үчүн жок деп катуу үн, ишенимдүү жүз менен айтып, келечегибиз өзүбүздүн колубузда экенин унутпасак.